Кутман кеч көрөрман 7 декабрдын маанилүү окуялары менен тааныштырам. Атым Жакшылык. Чегара кызматынын Ош облусундагы бөлүгүндө кызмат өтөп жаткан 18 жаштагы жоокер ок атуучу куралды этиятсыз колдонуудан улам каза болду. Бул тууралуу 7 декабрда УКМКнын чегара кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык окуя 6 декабрда болгон. Кокустан өзүн атып алган аскер кызматкерине өз учурунда жардам көрсөтүлгөнүнө карабай жеринде каза болгон. Чегара кызматынан аскердин каза болгону боюнча тергөө иштери жүрүп жатканын белгилешти. Каза болгон аскердин апасы Азаттыкка маек берип, өлкө башчыдан аскерде кызмат өтөгөндөрдүн коопсуздугун көзөмөлгө алууну суранды. Анын айтымында уулу Руслан Эрменбаев 7 туугандын экинчиси болчу. Ал Ошто 2024 аскер бөлүгүндө сентябрь айынан бери кызмат өтөп жаткан. Буга чейин үстүбүздөгү жылдын февраль жана июль айында Баткен облусунда ок атуучу куралды этиятсыз колдонуудан улам 2 аскер кызматкери каза болгон. 2022 жылдын августунда президент Садыр Жапаров коргоо министри Бактыбек Бекболотовго жүктөлгөн милдеттерин тийиштүү түрдө аткарбагандыгы үчүн катуу сөгүш жарыялаган. Коргоо министрлигинин башчысы аталган тартиптик жазаны куралдуу күчтөрдүн аскердик институтунун 19 жаштагы жоокери каза тапкан күндүн эртеси алган. Кыргыз аялдарынын улуттук баш кийими саналган элечек ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарынын репрезентативдик тизмесине киргизилди. Бул боюнча чечим 6 декабрда ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарды сактоо боюнча Өкмөттөр аралык комитетинин 18 сессиясында кабыл алынды. Кыргызстандын Маданият министрлиги билдиргендей, быйыл сунушталган 60 номинациянын ичинен кыргыз аялдарынын улуттук баш кийими саналган элечек, салттуу билим жана ырым-жырымдар номинациясы эл аралык эксперттер тарабынан эң жакшы жана эң мыкты даярдалган деп табылган 18 номинациянын катарын толуктаган. Бул номинацияны даярдоо боюнча иш Маданият министрлиги, Кийиз дүйнө коомдук фонду жана Кыргыз Республикасынын ЮНЕСКодагы туруктуу өкүлү тарабынан акыркы 3 жылдан бери жүргүзүлүп, 2021 жылы ЮНЕСКонун катчылыгына көрсөтүлгөнү белгиленет. Бүгүнкү күндө ЮНЕСКонун материалдык эмес маданий мурастарынын тизмелерине бүткүл дүйнө жүзү боюнча маданий мурастардын 705 элементи киргизилген. Кыргызстандын атынан ЮНЕСКонун материалдык эмес маданий мурастар боюнча тизмесине 15 элемент. Анын ичинде Манас Семетей Сейтек Үчилтиге, Акындар искусствосы, Шырдак шыруу искусствосы, Ала кийиз, Шырдак, боз үй жасоо боюнча салттык билим жана өнөрлөр, төкмө акындык өнөрү, көк бөрү улуттук оюну жана башкалар кирген. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев президент соодагерлердин жашоосун жеңилдетүүгө аракет кылып жатканын билдирди. Ал салыктын жогорулашы тууралуу сатуучуларга туура эмес маалымат берилип жатат деген пикирде. Бул тууралуу ал УКМКнын Чүй облусундагы Алымбүдүн райондук бөлүмүнүн жаңы имаратынын ачылышында айтты. Президент соодагерлерди кыйнап, жөнөкөй адамдарга шарттарды оорлотуп жибердиңер окшойт. Мен өзүм барып көрөйүн деп мына кечээ Дордойго барып, чогулушка катышып келди. Кана айткылачы, кайсы өлкөнүн президенти базарга барып чогулуш өткөрөт? Кайсы өлкөнүн президенти базарга барып көйгөйлөрүн угайын дейт? Ошол жердеги анча-мынча маданиятсыз адамдарыбыз президентке сөз кайрып, ушундай бир сөздөрдү айтып жатышат. Биз өзүбүздүн урматтуу президентибизди баалай билип, колдоо көрсөтүшүбүз керек, деди ал. Президентке караштуу стратегиялык изилдөөлөр институтунун директору Канатбек Азиз иштен алынды. Президенттик администрациядан өлкө башчысы тиешелүү жарлыкка 6 декабрда кол койгонун билдиришти. Канатбек Азиз бул кызматка 1,5 жыл мурда дайындалган болчу. Канатбек Азиз 2019 жылы Матраимовдордун үй бүлөсүнүн юристи катары Кулоп, Азаттык 24 KG жана журналист Али Токтокуновго каршы сотто анын кызыкчылыгын коргоп чыкканы менен белгилүү. 2020 жылдагы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого ал Мекеним Кыргызстан партиясынын талапкери болгон. 2023 жылы Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Андарак айылында бери эле дегенде 7 келин өз жанын кыюуга аракет кылып, анын 5-өө көз жумган. Бул тууралуу Азаттык Баткен облустук ички иштер башкармалыгына таянып билдирди. Журналисттер өзү чындыгында болсан көп экенин айтышууда. Алардын айтымында айылда аялдардын арасында 10 суицид аракети болгон. Алардын эң жашы 20, улуусу 43 жашта болгон. Аялдардын өз жанын кыюуга так эмне себеп болгону милицияга белгисиз. Бирок алар аялдардын үй бүлөсүндө социалдык көйгөйлөр болуп, күйөөлөрү чет өлкөгө иштеп жүргөнү аныкталганын билдиришти. Облустук милициянын маалыматына ылайык 2023 жылдын 11 айында Андарак айылы караган Сумбула айыл аймагында
7 үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталып, 7 коргоо ордери берилген. Коргоо ордери берилгенден кийин зомбулук учуру кайталанбаганын айтты милиция. Андыракта келиндер өз жанын кыйып жатканы боюнча маселени 30 декабрда депутат Жанар Акаев көтөргөн. Ал президенттин жана Минкаптын жогорку кеңештеги ыйгарым укуктуу өкүлү Алмазбек Абытовго кайрылып, бул маселеге көңүл бурууну суранган. Үрөй учурган бир статистиканы айтып коеюн. Акыркы 1 жыл ичинде 12 келин өзүн өзү асыптыр. Анын 3-өө өлбөй калган, калган 9-у өлүптүр. Бул бир үйдө 6-7 үй бүлө жашагандыктан болгон, деген Акаев. Үй бүлөлүк зомбулук өлкөдө көп жылдан бери актуалдуу болуп келе жаткан башкы маселелердин бири. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, өлкөдө үстүбүздөгү жылдын акыркы 10 айында үй бүлөлүк зомбулуктун 10.400 учуру катталган. 8 айда 8.000ден ашык мас айдоочу унаа башкаруу укугунан ажыратылды. Мас абалында унаа айдагандарды 1 жылга унаа башкаруу укугунан ажыратуу беренеси киргенден бери 8.300ден ашык мас айдоочу күбөлүгүнөн ажыратылды. Аталган берене үстүбүздөгү жылдын 8-мартында киргизилген. Мас абалда унаа башкарган айдоочулардын саны 15%. Ал эми мас абалында унаа башкарып, жол кырсыктарына кабылган айдоочулардын саны 26%га кыскарды, дешти Кайгул милициясынан. Ысык көлдө мөңгүлөр жоголуп жатат. Бул тууралуу Улуттук илимдер академиясынын башчысы Канат Абдрахматов билдирди. Ал өзүнүн Facebook баракчасында Тоң районундагы жер үй мөңгүсүнүн сүрөтүн жарыялады. Анын айтымында бул мөңгү 1962 жылдан бери 450 метрге кыскарган. Эгерде мындай көрүнүш боло берсе, ал жакынкы 20-30 жылда жок болуп кетет. Ушундай эле нерсе Ысык көлдө эле эмес, бүткүл Тянь-Шанды курчап турган тоолордогу мөңгүлөрдө да болуп жатат, деди ал. 7 декабрда УКМК Чүй облусундагы уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө карата профилактикалык иш-чаралар жүргүзүлгөнүн билдирди. Атайын кызматтын билдиргенине караганда, Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун 8 жана Азиз Батукаевдин кылмыштуу тобунун 2 мүчөсү кылмыштуу топторго аралашуудан жана мыйзамдагы ууруу идеялары менен түшүнүктөрдөн баш тартты.